Эки ошол таанымал казактар келип биздин президенттерди бүт баарын таанышат экен. Ошолор менен киришип чыгышып жүргөн экен. Көчмөндөр оюнунда келип катышып, ошондой өтө белгилүү кишилер экен. Миллиардер экен деп коеюнчу, ошондой кишилер экен. Акчасын баягы санабай жүргөн кишилер экен. Супарага барып 2 сутка жатып келиштир. Чуңкур чака үстүнө тетиге. Жайлоого барып жатышыптыр. Анан көрүп таң калышты аябай. Бир шеге жок дейт, бир мык жок. Ону кандай иштеген деп. Эми жанагы сервизде ошо 18 миңдик үйгө 2 күн жаттык дейт. Атайын. Ар бир жанагы койгон буюмдарын кармап көрдүк дейт. Кыргыздар эме жагынан, туризм жагынан алдыга аябай бозуп кетипсиңер. Бизде дым жок деди го. Дым жок деген эчтеке жок деген окшойт ошондой. Анан бул эле эмес, башка жактарды дагы региондорду көрдүк, аябай туризм жакшы өнүгүп атыптыр дейт да. Чоңолайга барган экен деп азыр айтып аттым го. Чоңолайга барып спонсорлук кылып, жанагы тойлорго өзү спортту эмени сүйгөн киши экен. Ошондой таң калып кетишти. Силердики аябай өсүп, биз вообще аркада калыппыз дейт. Кыргызстандын келечеги укмуш дейт. Анан Кыргызстандын бардык жерине барып суктана берсең болот дейт да. Дубайга айына 2 жолу учуп барып келем дейт, мисалы үчүн. Ошондой күндөр да болду дейт да. Дүйнөнүн бир 70 өлкөсүн кыдырдык дейт. Бүт барбаган жер эчтеке калган жок дейт. Анан түшүндүк дейт. Бул эң жакшы жер, баягы таза, эч кол тийбеген таза жаратылыш Кыргызстанда экен дейт. Бир кадам бассаң тоодо жүрөсүң дейт. Бишкек мына жер болсо 30 метрден кийин тоого чыгып кетет. Мындай жер жок дейт. Дүйнөнүн бардык жерин кыдырсаң да, Кыргызстандын бардык жеринде тоо бар экен дейт. Эми Казакстанда климат бир аз башкача. Салыштырып эми бул силерде келечек укмуш дейт. Азыркы өсүп аткан темпиңер менен кетсеңер, силер Кудай буйруса Орто Азияда эле ушул бири-бирибизге каттап эле, бири-бирибизге акчабызды салып өнүгүп кетсек болот деп ушу айтты да. Ушундай жакшы бир пикир калтырып келишти. Сүйүнүп калдым, чын айтайын. Ошо болду.